Кыргызстанда жайыт маселеси мал чарбачылыкты өнүктүрүүдө чоң рол ойнойт. Айыл чарба министрлигинин берген маалыматында жайыттардын жалпы аянты 9 миллион гектар, ал эми бодомалдын саны 1,5 миллионду түзөт. Кой эчкинин эсеби 6 миллионго жеткен. Мунун негизинде мал чарбачылыгынын өсүшү жайыттардын сапаттуулугун өнүктүрүүгө алып келүү керек делет. Адистердин айтымында жайыт маселесинде жаңы талаптарды коюп, өнүгүү багытында өнүктүрүү керек дешет. Мал чарбасында 3-4 аспектин айта кетет болсок, тойттандыр да. Тойттандыр ичинен ошол жайытты пайдалануу. Жайытты пайдаланганда биз экономикалык жактан арзан эт, арзан продукция алабыз да. Ошон үчүн биз фермерлерге биздин жайыт пайдалануучуларга айтыш керек. Колдон келсе жайытты максималдуу пайдаланыш керек дагы, рационалдуу ошонун ичинде эле. Өтө эле максималдуу деген бул жайытты совсем тебелеп, аны деградацияга түшүп келип же такырдамт эмес. Бул деген ошо жайыт пайдалануу убагында көпчүлүгүн жайыттагы нерсени колдонуп, малды ошол жакта жаюу, анан ошонун технологиясы болот. Мисалы биз мурун эле биздин ата бабалар колдонуп кеткен астыктан үстүртөгө деген. Же болбосо биринчи кокту колоптогу жайыт деп, анан улам көктөгөн сайын бийиктеп жүрүп отурушканда чокудагы жайыт деп, анан кайра артка келишип же пайдаланышканда ошол технологияларды колдонсок болот. Андан сырткары азыркы заманбапка ылайыктуу ошо технологиялар бар, кантип жайытты пайдаланыш керек. Бул деген илимге бүтпөрөн, илим менен негизделген нерселер, ошолордун баарын биз фермерлерге жайыт пайдаланышка үйрөтүш керек да. Кыргызстанда жайыт маселелерин башкаруу боюнча 2009-жылы жаңы мыйзам долбоору иштелип чыгып, кабыл алынган. Мыйзамга ылайык өлкө боюнча 454 жайыт колдонуучулардын бирикмеси түзүлүп, толугу менен башкарууга өткөн. 8 жыл бою мыйзам долбоору акырындан ишке кирип, иштеп келген. Бирок жергиликтүү адистер бул жетиштүү эмес дешет. Себеби жайыттарга малдарды текшемес багуу менен көптөгөн жайыттар деградация болууда. Жайытты мезгил-мезгилге бөлүп, мисалы жазкы, күзкү, жайкы, кышкы болот да, ошол убакта пайдаланып, анан кайсыл убакта чыгыш керек. Өтө баягы жайыт өзүнүн деңгээлине толо элек кезде, мисалы суу кезде чыгарып ийип аны талкалап салбай, же болбосо айылдын четиндеги жайыттарды көп малды чыгарып аны деградация кылып салбай, ушунун баарын тең контроль жүргүзүп башкарууну жакшыртыш керек да, ошонун негизинде анан жайыт жакшырат баардык жайыттар. Жайыттар маселесин жакшыртуу боюнча азыркы маалда айыл чарба министрлиги менен биргеликте АРИС, кыргыз жайыты жана мал чарбачылык жайыт маселелерин колдоо долбоорлору ишке ашырылууда. Долбоордун негизинде Нарын, Ысык Көл, Ош, Жалал Абад жана Баткен облустарында иш алып барылууда. А сегодня вот в долине Сусамыр мы проводим пресс. Бүгүн Сусамыр өлкөсүндө Атай, Талас жана Чүй облустарынын журналисттери үчүн пресс-тур уюштурдук. Бул массалык маалымат каражаттарынын өкүлдөрүнө Дүйнөлүк банкынын долбоорунун негизиндеги жайыттарды жана мал чарбачылыкты өнүктүрүү боюнча маалымат берип жатабыз. Башкы максатыбыз журналисттерге долбоор тууралуу кененирээк маалымат берип, алар аркылуу элге жайыттар жана чарбачылыкты өнүктүрүүдө кандай иш алып барыш керектигин айтып берүү. Биздин башкы ой тилегибиз жайыт комитеттеринин жана жайыт колдонуучулардын потенциалын жогорулатуу. Алар өз алдынча жумуш иш пландарына шарттарды түзүп жана аны бат аткарып, жайыт маселелери чечилишине салым кошушса, бизге бул чоң жетишкендик болот эле. Анткени биз жайыттарыбызды сактап калуубуз керек. Потенциал членов жайыт комитетов. Ал эми Суусамыр өрөөнүндөгү жайыт комитетинин мүчөлөрүнүн баамында малга деп негизделген жайыттардын көбү деградацияга учурап, кээ бири такыр жерге айланып, анча мынчасына керексиз мал жебеген коко тикендер өсүп, иштен чыгып бара жатканы көптөгөн жагдайларды жаратууда деген пикирде. Бул жака чыкканда, ушул аймакка чыкканда биздин Токойлу участогубуз жолдун үстү жагы уже Панчелов районуна тиешелүү. Ушул жолдун боюнан эле көрсөңүздөр болот да, ар өтүп барат эле көрсөңүздөр болот. Бул жайыт пайдаланучулардын баары баягы экономикалык шартка ыңгайлашып, анткени кымыздарын сатыш керек, айран сүт курттарын сатыш керек, соода сатык кылыш керек. Алардын баары ушул жолдун боюна келип отурушкан. Мына жээкке чыгып жолду көрсөңүздөр болот. Ал жерде жайыттардын баары такырланып жаман акыбалга келип калды да. Ошол кайсыл жерде баягы эл көп бара турган жер, соода сатык боло турган жерлер деградацияга учурап атат азыр. Ансыз деле экономика жагынан аксап турган Кыргызстанда элдин мал чарбасын тыгыз өнүктүрүп, такыр жерлерди жашыл шибер жайыттарга айлантуу ар бир жайыт пайдалануучунун милдети жана каалоосу болу керек. Ошондо гана завод, фабрикасы жок Кыргызстан айыл чарбасы менен бутка туруп кетет деген адистердин пикири. Азамат Айтбаев, Акылбек Өмүрбеков, Next TV.